Өскөн Ордонун центральный жолдун жээгинен, биринчи линиядан жаңы салынып жаткан, толук бүтө элек ушул үй сатылат. 4 сотук жерде жайгашкан, жакшы жери, туугандар. Азыркы учурда центральный көчө, бул көчө алты катар болуп чоңоет экен бери карай, плюс тротуар, велодорожкасына чейин салынат экен. Ушундай чоң жолдун жээгинде, биринчи линияда болот, туугандар. Жайгашкан жери Өскөн Ордо. Сиздер келүү үчүн бул жактан караңыздар, тетиги Туңгучтун аяк жагы, Горький жана Ауэзова көчөнүн кесилишинен өйдө карай келесиздер, туугандар. Келсеңиздер, жолдун оң жагында Эдил деген дүкөндү көрөсүздөр. Ушундан кийинки эле мынакей бул үй сатылуучу үй болуп калат. Анан бул жагы, туугандар, мына тетиги цемент заводду көрүп атасыздарбы, цемент жасаган жерди? Ошол жер уже Сухэ Батыр мындайынан жасалып келаткан учур экен. Жакында ошол Сухэ Батыр жасалып, бул жер алты катарлуу чоң жолдун жээги болот экен. А бир аз ылдыйрактан болсо, Ахунбаева бери карай азыр жасалуу планы бар экен. Азыркы учурда деле ушундай машина каттамы көп болгон негизги көчөнүн жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Мынакей бул үйүбүздүн көчө тарабы. Жалпысынан участогунун аянты 4 сотых. Бул жерде жаңы салынган 10го 10 болгон үйү, ары жагында дагы бир мындай кошулган жери бар, 9га 4,5 болгон кухнясы болгон. Аларды азыр көргөзсөм. Участок негизи боюнча, документ боюнча, туугандар, мына ушул жерге чейин 4 сотук. Дагы бир жакшы жери, бул жактагы көчө менен дагы кирип чыга аласыздар, аркы жактагы биринчи көчө менен эки тараптан, сквозной деп коет беле, эки тарап менен дагы кирип чыксаңыздар болот. Жанакы алты катарлуу чоң жол мынакей ушул жерден ары жагы болот экен, туугандар. Электр энергиясы киргизилген, үч фазалуу экен болгондо дагы, туугандар, суулары бар. Мынакей бул үйдүн көрүнүшү. Сейсмопояс колонналары куюлуп, кызыл кирпичтен, Сонянын кирпичи окшойт, туугандар. А участоктун түштүк чек арасы болсо, үйдөн кийин бери карай дагы бир 3 метрдей аралык бар экен, 3 метр. Мынакей бул үйүбүздүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Үй чыгыш тарапты карап турат экен, негизи кирүүчү эшиги. Бул мынакей кийинки көчө, туугандар. Электр энергиясы, жана айткандай, үч фазалуу, мына счетчиктерге чейин орнотулуп киргизилген, суу бар. Мектеп болсо, туугандар, бир алты көчө ары жакта жаңы мектеп быйыл салынып атат экен. Уже быйылкы жылга, эмики жылдарга мектеп берилет экен, туугандар, балдарга. Документи кызыл китепте, туугандар, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, эч кандай ортомчу жок. Мына район, кошуналар жана участоктун бул жак чек арасында үй бүтөр жерден болуп калат экен, туугандар. Бул тарабынан кирсеңиздер деле, мына алды тарабында бир машина койгонго жай кыласыздар, мындай бош жерлери, суулар уже киргизилиптир, туугандар, могу короого чейин. Бул үй мына бул жагы 10го 10, а могул жакта 9,5га 4,5бу, 9га 4,5 болгон кухня үчүн салынган үйү. Мынакей ички тарабы, туугандар, бул кухнянын. А бул үйдүн кире бериши. Мынакей бул жерден калган бөлмөлөргө кетесиздер. Кухняга дагы могул жактан дагы кирип чыкса болот экен. Мынакей бул жагы ортосу бөлүнөт окшойт, кирпичтери даяр экен, туугандар, мына кирпичтер жыйнап коюптур. Баасы, туугандар, 160 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Номери 0700 577 887. Квартирага деле алмашуу жолу каралат экен.